Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз Кара Балтадабыз. Көпкө убакытка жок болуп аттык элек. Бүгүнкү чыгарылышыбызды кайрадан баштайбыз. Кара Балтага келдик. Кара Балтадагы акебиздин короосун баарыңыздар билесиздер. Бүгүн жаңы партия, бир мондай апельсиновый өңдө, эмне деп койсок болот эми, могу светло рыжий, баштары молочный, слишком светлый кочкор. Өңгө иштейм деген киши болсо, денесинде бир аз пух бар, кочкор бир аз арыгыраак көрүнүп турат. Бели узун кочкор экен. Бели, мойну узун. Мойнунун узундугуну бир байкап коюңуздар, туугандар. Белдин узундугу бут жерден узун. Өзү көп мал, билесиздер, жерге жабыс, мындай кодопеш болуп калабы, кандай болот баягы орой тили менен айтканда. Ну эми баягы узун кочкор болот экен. Аны жоон болот болобу, болбойбу, аны айта албайм, бирок кочкор өңү боюнча өтө күчтүү кочкор. Эки тишке тишет бирок акыры жаңы чыгат, бир которуп. Бул кечти булган экен да былтыр. Июнь бир нерсе да былтыркы. Бул шеф, өңү мага жакты, сөзүнүн ачыгы бар го. Эми баягы башы слишком аппак экен да, башы слишком аппак. Мына буттары, могул жактары, көрдүңүздөрбү, куйруктары мына аппак. Эки тиш кочкор. Эки тишке тишеп атты, көрдүңбү? Болду. Параметрлери кандай мунун? Параметрин билбедим. Өлчөп коебуз, кандай кылабыз? Примерно канча, 85 чыгабы? 85, 80ден плюс да, 85 болбосо дагы 83, 84 ушундай болсо керек. Кулагы 20 чыгат а? Чыгып калат го. Бирок кулагынын жайгашкан жери жакшы экен да. Сураган кардарларга боюн өлчөп бересиз э? Өлчөсө, өлчөп берем. 80ден плюс да, айтор. Болду. Баасын канча коесуз? 30 000 сом. 30 000 сом. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр э? Аны эле койгон. Светлый кочкор издегендер болсо, мына кочкорду сиздерге көрсөтөбүз. Могул жакта үч кой бар экен. Үч кой кысыр койлор. Кысыр койлор. Канча жаштык койлор? 3 жаш. 3 жашта, 8,5 калыптыр да, же алты тиш, же сегиз тиште турабы? 3 жашта. Болду. Экинчи тууган койлор. Койлор кызыл койлор. Кысыр койлор, чоң койлор, бүт баары жаш теңби? Ооба. Болду. Булардын параметрлери канча чыгат примерно, бойлору? 85тен бийик мынау. 85 эле деп койсуз таза. Бирок мына жоон жоон койлор экен э? Ооба, 85тен плюс койлор да. Жилиги кичинекей эмес экен, жиликтүү эле койлор экен. Бааларын канчадан коебуз булардын? Же үчөө бир баа болобу? Үчөө 100 000. Үчөө 100 000 сом э? Кочкор менен 130 000 сом общий. Ушул жер турушу. Үчөө 100 000 сом экен. Бүт баарын куйруктары жакшыбы ушундай? Бүт баардыгы. Мына койлорго мына светлый кочкорду коюш Ушуну керек кошуп экен. коюш керек да. Жаман немелер чечет. Чечет бул жаман. Мына койлордун өңүн буруш үчүн тетигиндей слишком светлый кочкор кошуш керек да. Желательно. Ошон үчүн могу кочкорду баасын арзан эле койду. Эгер алсаңыздар, ушу баарын бир алып койсоңуздар болот. Кочкор арык экен. Кочкорду кичине баары бир 2 жума жакшылап жемдеп, анан сентябрда кошуш керек экен э? Сентябрга чейин жемдеш керек. Болду. Бул кой да чоң экен, мунун бели узунураак экен э? Ана деле узун, просто мойнунан кармалып тур да. Чечип кое бербейсиң. Куйругун көрсөтүп койгун мында. Мен өзүм көрсөтүп коеюн. Чеч. Болду, куйругу жакшы экен. Мону деле көрсөтүп коеюн, эң бою кичирээк ушул окшойт же. Бул деле бирок 85 чыгат го дейм. 85 бар ошо. Булар 85тен бийик мына. Мунун да куйругу жакшы экен. Кулактары бир 18, 19 төгөрөк экен, а? Ооба. 20 чыкпайт. Болду. Кое бер. Бар жагын кесип. Болду. Бирок кочкор менен бөлүп коет десең. А мына койлорго кошкон эмессиз а кочкорду? Азыр камаганда бөлүп коесузбу ошондо? Сразу бөлүнөт. Мына кочкор издеп баштады сразу, э? Кочкорду кичине тең, бирок кочкорду койго койсо деле эме кылыш керек, э? Шаар кеч жемдеп туруш керек кочкорду. Күн айда. Болду, мына сыртка чыкканда. Көрүнүп калбасын. Мына күнгө чыкканда көрүндү. Баалары доступный эле баа, туугандар. Жакшы баа койдум окшойт. Болду, шеф. Ушул койлор сатылат, кызыксаңыздар, байланыша бериңиздер. Дареги Кара Балтада, Телеграм, Ватсап түз. Доставка. Чалуулар. Уюштуруп беребиз. Доставкаларын уюштуруп берет, чалып, сүйлөшүп, баарлаша бересиздер, туугандар. Ушулар бүгүнкү күндө сатылды.